Атайын чыгарылышта мына ушул кочкордун былтыркы козуларынан сатыла тургандары жөнүндө сөз болмокчу. Анда эмесе, видеонун улантысын көрүңүздөр аягына чейин. Кочкордун толук видеосун мына ушул видеороликтин аягына дагы кошуп коебуз. Анда эмесе, номер биринчи мына ушул козу кочкор, козу тиш боюнча жаңыдан эки тишке өтүп аткан мезгилдери, туугандар. Боюн көрдүңүздөр, бою 90 жана сын сыпаты, жүнүнө, бой түзүлүштөрүнө өзүңүздөр баа бериңиздер. Өтө мыкты, өтө сындуу, сыпаттуу козу, туугандар. Бул козунун баасы 100 000 сом, бир аз кеми бар. Кимге жаккан болсо, тез арада чалып байланышасыздар. Кочкордун көптөгөн козулары былтыр сатылып кеткен. Мына ушул козу ушул былтыркы козуларынын бирөөсү сатыкка кайрадан чыгып атат, туугандар. Кочкорлор азыр Кара Кулжа районунда турат. Кочкорлордун атасынын баасы келишсе дагы сатыла берет. Андыктан кайсы бири сиздерге туура келет? Алдыда номер экинчи козу кочкор бар. Козуларды аласызбы же кочкордун өзүн аласызбы? Айтор, анда эмесе, номер экинчи мына ушул козу кочкор. Бул кочкордун бою дагы 90го жакын, 88, 89 чыгышы мүмкүн, туугандар. Кулак экөөнүкү тең 18, 19. Бул кочкордун баасы арзаныраак, 50 000 сом, бир аз гана кеми бар. Козу кочкорлордун атасы тууралуу толугураак видеону көрсөңүздөр болот, туугандар. Мына ушул азыркы деңгээли, азыркы учуру кочкордун. Кочкор учурда алты тиш жана бою метр 99, метр уровеньде чыгат. Жүнүндө, сын сыпатында, козу беришинде эч кандай айып жок, туугандар. Өтө мыкты, өтө сын сыпаттуу кочкор жана жайдары койлорго, жүндүү жайдары койлорго коюлганда дагы өзүнө окшош ксерокопия жакшы козуларды түшүрүп, жакшы пайда, эмгек берип келет. Андыктан козулары болобу, кочкордун өзү болобу, бизге тезинен чалып байланышыңыздар, туугандар.